Белгы кыстыкка анан республика ордынан төсөз бейни кытын инча тонна ототтомбута. Олрери от самы сүмэхнэк кемигер ардактак булуттак болан качыстыбаты мөлтөк. Республика ордынан ветеринарны ченчер лабораторияларга бу сайын кабихли битот 11 гынын бирибиркелетилер. Олы бетерек кытын инча төрдөн 2 боробаны ченчидилер басылан туран от төхө каратин нагын бахардылар. Кетен күрүтүмүгүнен бирибиркелемет от 31 бырыгына бастыкы сорттагы көхүнде 4-ден 5 бырыгына 2-кис 17 бырыгына үхү сорттак ден анализ көрдөрдү. Онтан сетте бырыгына качыстыбата суух ден бахардылар. Бигей лабораториялар бит түнүк кабеле беркелилер оны синильный кислотага. Манна мега хамаласка 10 проба синильный кислотага көхүнде. Онда 12 проба үхө билүүгө горнайка мега хамаласка оны там полустарга көчтү көхүнде. Анализ түмүгүнөн опсайынан төрбөтөнеттакка амма Верхоянская, Горной, Менаханалас, Томпа, нам, Лёхма, Сунтар, Нюрба, Вонаджи, Кускай, Город, отун анализ тара мөлтөктөр. Кыстыкка кириге белемне метод биохимической анализка көрүлөр, ону опсайынан сүйөнү тутар кайстывалар бирдилен дөннөр лаборатория алдыктарын ады, онда еңемте төхө еңемтелеган бухар тарыхтақтар.